Ассалому алейкум, урматтуу достор, ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн биз Алайдын Гүлчө борбордун 3 километр алыстагы Кыркоол айылында турабыз. Кыркоолдогу, туугандар, Алайдын атын тартып көрсөтүп беребиз. Көдө чөп жеген, достор, ушул аттын азыр толук маалыматын аттын ээси Нурбек аке өзү толуктап берсин. Бул ат боюнча маалыматты алалы. Сиздер эгерде жагып калган болсо, туугандар, алдыдагы номерлерге чаласыздар, номерлерге байланышасыздар. Бул ат боюнча мен сиздерге толук маалымат алып берүүгө аракет кылайын. Нурбек аке, ассалому алейкум, жакшысызбы? Жакшы. Тынчсызбы? Нак дыйкандын атын чыгарат экенбиз да бүгүн, э? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Атыңыз турушу бул кара байыр экен, аке? Ак, таза кара. Таза кара байырлардан. Мына, достор, жалды караңыздар, жал ушундай, мындай коюу жал экен, көкүл кеткен. Аттын бою бир 60тан жогору окшойт, аке, э? 65. 60-65тин ортосундагы ат экен. Бул аттын эми ээси өзүңүз бир маалымат бериңизчи, жашы кандай? Жашы 5 жасы. 5 жасы, 8 жаш экен да. Үйрү гарантия. Үйүрү кандай болду? Быйыл үйүрдөн келди да? Быйыл кечээ жакында 27синде кармадым, быйыл кечирээк кармап атты, азыр суутта боло элек. Багууда турат. Канча күндөн бери багууга киргиздиңиз? 27синен бери да ушундай. 27синен бери киргиздиңиз, э? 5 күндө. 5 күн болуптур да. Жемдеп атасыз да? Жемдеп атам. Канча килограмм эмне жеп атат? Азыр мака жеп атат, 2 килограммдан жем берип атам азыр, мака отурууча деп. Эми Акырындан көбөйтөсүз да? Басып берем да, жешинче. Жешинче. Кайтаргыча берем. Бул атты улакка чабып көрдүңүздөрбү, кандай ат? Улагы гарантия. Жалга ашкандагы абалы кандай? Жалгашканда ушунда буроо ойноп турат. Буйтап, буйтап. Оозу өтө элпек. Оозу элпек. Өтө жаныбар жакшы. Жоошпу, аке? Далага барат. Такага турат. Такага турат. Байпак сайпак гарантия байлатат. Жаш балдар карайт. Жана бир тарап атканыңызда бир бутунан бери жөн эле турду да. Жөн эле. Жоош экен, а? Көтөрүп деле берем буттарынчы. Бүтүн көтөрүп деле. Ээси келсе такалап берсем, өзүм деле такалайм. Өзүңүз деле такалап коесуз. Өзүм деле такалайм. Аттын казыктары тазабы, Нурбек аке? Таптаза экен. Таптаза. Такасы жок экен азыр, а? Жок, ушу үйүрдөн келген. Үйүрдөн келген. Канча бээге коюлду? 11, 12ге коюлду. 12 бээге коюлду. Алып жүрүшү жакшыбы? Ошто сонун, былтыркы келтатайдан бери, эркек ургасынан бери чогуу алып жүрөт. Чогуу алып жүрөт. Өтө сонун алып жүрдү. Мына, достор. Кошо тууп, кошо бээлер, кошо эле жүрдү. Кошо эле жүрдү, э? Үйгө кармап алдым. Азыр чаппайт экенбиз. Азыр чабыкка болбойт. Болбойт, а? Бир бастырыңчы, аке. Нары бери бир бастырып көрөлү. Кара байыр. Канчага коюлат азыр сурайбыз, туугандар. Алайдын Кыркоол айылында турабыз. Ушул атты, Нурбек аканын дыйкандын атын сиздерге көрсөтүп берейин. Мына, Алайдын аттары чыдамкай аттар болушат. 5-5ке чабылбадыбы? Жок, 5-5ке чаппадым. 5-5ке бербедиңиз, а? Эми баасын канча деп атасыз, Нурбек аке? Баасын эми 2300 доллар эле деп атам. 2300 доллар. Ошондо 190 болуп калат экен да, орто эсеп менен. Ошондо. Кеми болот да. Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшүү жолдору бар. Мына, туугандар. Атка толук маалыматты бердик окшойт. Баягындай жаман пейилдери барбы, жокпу? Жок. Адаттары. Жок. Балам, сен Кана, үкам, менчи? Ушу балаңыз да карайт окшойт, а? А, ушул карайт. Мына, достор. Нары бери бастырчы, үкам. Атты өзү мындай учкаякты кандай, ака? Өтө элпек. Элпек. Кетиши жакшы. Кетиши, жүгүрүшүндө айып жок. Бери бастыр, бери. Достор, мынакей. Ушул тору атты, кара байырдын тазасын сиздерге тартып көрсөтүп бердик. Баасын айттык, туугандар. Эгерде ат жаккан болсо, номерлерди, WhatsApp номерлерди мен калтырып өтөм. Чалып сурайсыздар, туугандар. Эгерде ушундай жакшы жоош, улагы бар, үйүрү бар ат издегендер болсо, байланышсаңыздар болот. Нурбек ака, соодаңызды берсин анда. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.